Ассалому алейкум, аксылык туугандар жана жалпы малина сүйүүчүлөр! Кудай кааласа, мынакей биздин малиналарыбыздын алтынчы партиясы келип жетти. Кудай кааласа, баары жакшы. Мынакей келип, могу Маравилла сорту, тамырлары аябай жакшы. Мынакей, эч бир мына куураган жана болгон жери жок. Мынакей, тамырлары зор. Мынакей, бул Полька сорту, мынакей, абдан жакшы келди. Уже побегтерди чыгарып, тамырлары уже даяр болуп атат. Кудай кааласа, заказдарды алабыз. Мына быйылкы жылдын эсебинен бул акыркы заказыбыз келип жетти бизге. Муну азыр таркатып, кудай кааласа, элдер жетишип, тигишип алсын. Кудай кааласа, жазкыга заказдарды алабыз. Сиз каалаган сорттор бар: ремонтантный сорттордон Полька, Палана сорттору бар, летний сортторлордон Пшехиба, Соколица деген сортторубуз бар, тутаймер летний сортторубуздардан Маравилла, Маргарита, Мапема, Маджестик, Маргарита деген сортторубуз бар. Айтор, сиз каалаган сорттордун баардыгы бар. Кудай кааласа, аксылык туугандар, заказдарыңызды бергиңиздер, силердин аманатыңарды алып келип бергенге даярбыз. Аябай жакшы, качественный көчөттөр, упаковкалар жакшы келет. Кудай кааласа, ушул жакшы, сапаттуу көчөт ташыганга даярбыз. Заказдарыңызды бериңиздер.